2010 жыл 12 июнь Жалал-абад шаарынын ичинде албыттанган эки улуттун жаштары чогулуп араздашуу күчөгөн. Андан кабар тапкан жөнөкөй гана үй бүлөнүн мүчөсү Кадыев Кадырбек шаардагыларга тамак аш жеткирүү үчүн айылдан нан чогултуп калааны көздөй бет алат. Сузак менен шаарды бириктирип турган көчөдө анын башына ок тийип ооруканага түшөт. Үйгө кирсем балдарым жок экен, кыздарым апа ушундай ушундай. Атам кече уктап аткан жеринен нан топто оштогуларга деп айылда кыдырып нан топтошту. А ушундай ушундай саат 12:00 келип жатты. Эрти менен ойготпой койдук согушка барбасын деп. Атам баарыбыр 8:00 туруп эле бети колун жууп нан ос тийип алып эле. Апаңар эсен аман келсе экен чалсам албай атат деп кетти тополоңго дешти. Чалам. Тийген ок баш сөөккө оор зыян тийгизип, өзүнө келбей каза болот. Ошол күндөн тарта Кадиевдин үй бүлөсүндө оор күндөр башталганын анын жубайы баяндап берди. Артында 5 баласы калган. Тирик талбайсына мээсин көрбөй атасым деп кайнежем урушту тайгара дагы. Анан эле бир экөөс минт дешти эле алар турап сүйлөсөм эле. Ык туткан бойдон эле кетип калды. Ошентип өлүп калды. Мына аркасы ушундай болду, тың эле жүрчү элем. Эми кичине башым ооруч эле, бирок кайгы кападан башыман операция болдум, катуу ооруп 5-чи жыл болуп атат, 6-чы жылга кетип атат. 10 жылдык мөөнөт кайгынын азабын жеңилдеткен жок. Убактылуу өкмөт тараптан жабырлануучуларга деп ажыратылган үй мындагыларга дагы берилген. Кезегинде компенсация катары миллион сом дагы ажыратылган. Бирок ал эңшерилген жоготунун ордун толтура албасын айтышат. Элге берген семонт тамынан берди 3 комнат. Миллион берди. Семонт тамын жерге кирсин. Балдарыман Барбайт өзүн эле барбайм, квартираны киргизип койгонбуз. Ух, жакшынакай эле жашап. Барынча көрүп, жогунча көрүп, жакшы жашадык. Көрөрүндө көмүлүп калды баягы кыргызда айтат го, ийле битке салдым дегендей. Ошто башталган окуя Жалал-абадда дагы тутанып, Кадыржан Батыров ал жердеги жарандарды дүрбөтүп, натыйжада өзү өлкөдөн качып кетүүгө үлгүргөн. Ал учурдагы убактылуу өкмөттүн мүчөлөрү кыргын салган сепаратисттер менен бирге эле аралашып жүргөнүн эске салышат. Бийликтин алсыздыгы, алыстыга туруктуу губернаторлор шайланган мезгил эмес болчу. Туруп билесиң да, баары эле кресло талашмай менен ызычуу болуп жүргөн мезгилде булар ошондой бир ишти пайдаланып кеткен да. Аталган кандуу окуяга 10 жыл болду. Апаттын күнөөкөлөрдүн жазасын берүү азыр дагы учурдун талабы болуп турат. Бирок ага карата элдин көксөөсүн кандырган өкмөттүк талап дагы жок. Мындалган бийлик өткөндөн сабак алып, карапайым элди кандуу күнгө колдонбошу керек дешет. Гүлшайыр Талантбек кызы, Бактияр Асылбек улу, 7-канал, Жалал-абад.